Баарыңарга ассалому алейкум, Сузак Ньюстун көрүүчүлөрү. Азыр мына Такта базарга келдик. Доллар түшкөндөн кийин ценалар түштүбү, жокпу, азыр билебиз. Такталар канча болуп атат экен кубасы? 25 000, 26. 25-26 миң. Доллардан кийин түшпөдүбү? Жок, ошончо турат. Доллар канчага түштү? 80. 80 түштү. Мына, достор, азыр Такта базардабыз. Жыгачтардын ценасы 25 000, 24, 26 дейт. Доллардын ценасы түшкөнү курсу эч таасир этпейт экен, анткени көбүрөөк Россиядан келет дейт. А так солярка түшсө, түшүшү мүмкүн дейт, жол киранын эсебине. Черныйге канчадан булар кубу? 170 сом квадрат. Квадраты 170 сомдон. Терек шекилиби булар? Терек. А үйгө эмне деп коет элем, ана таштайт го. Ошо жарайбы булар? Канчадан булар? Канча метрлиги керек? 6 же 4 метрлик болор. 4 метрлиги 500 сом. 500 сомдон метриби? Штугу. 450дей кылып беребиз. Канча булар ширина? Ширина 7ге 14. 7ге 14. Мына да? Обычный булар даяр полго, э? Даяр полго. 90 сушилкада турган ушундай эмелер. Фирменный экен да. Канча сомдон булар? Булар квадрат метр 1300. Квадраты 1300. 30. 30дук, э? Мощный экен да, жаңы окшойт. Бул өзү ушундай курук курук. Куп-курук. А мына өзүбүздөгүлөр дедиңиз, э? Жакшы экен. А доллардан түшкөндөн кийин түшпөдүбү булар? Доллар түштү го, ошого карап түшпөдүбү ценалар? А рубль менен келеби булар? 6 метрликпи булар? 4 метр. 4 метрлик 350 сомдон. Булар 8ге 2 окшойт, э? Же 10го 2? Кыскасы, достор, жыгачтардын ценалары эч доллардын курсунун түшкөнүнө таасири жок. Эч кандай ценалар да түшпөптүр. Көргөнүңүздөр, өзүңөр уктуңуздар. Цена, товарлар көбүрөөк Россиядан келгенине байланыштуу рубльга тиешеси бар дейт. А так жакшы сонун жыгачтар, такталар келиптир.